그렇게 세탁소를 간다는 거. Уятта ушу го татори. А сиз уялбайсызбы? Жол билген коюштан сиз уялбайсызбы? 14 000 15 000 төлөп атам мен налогту. Каерге төлөп атасыз? Бүгүзөйм алып чыгайм документти. Каерге налог төлөп атасыз? Налог төлөп атам мен. Иштеткен жериңизгеби? Ооба. Иштеткен жериңизге биз аралашкан жерибиз жок ака. Мына чай ичет адамдар кандай сурап эле. Жол белги коюучу машинасын койсун мына станкага. Коюп алып чыгып келип бемарал чыгасың, бирок чайына туй салган жок эч ким. Анан келип алып уялсаңар деп биз кайра биз уялайлы сизге келип. Айт, любой жагынан жазылган. Айтып коём, любой жагынан. Сиздик мөсү? Мына өкөтөң, үч өтөң менин. Мен. Айтып окуп алыңыз. Мен не окуйм? Окубайм, мага окутпай да коём мен. Окутуп коём, силерге окутуп коём мен. Кереги жок. Ич болбогансызбы? Ооба. Билеучү? Сен менин тегизген акым жок таарын. Айдабайм деп. Ооба, айдабайм. Дай. Чакырып берин шопурларды. Сиздик эмес булар. Не басып эле жазып. Любой жагынан жооп берем мен, любой жагынан. Аяна жооп бересиз. Любой жагынан. Кой койсуң алышым, тамак ичебү мен, налог төлөп атам мен деди. Жүктөбөйсү, эч жака жүктөй албайсың азыр, мен өзүм жөп. Аялдамадан 15 метрден кем эмес жерде токтош керек. Ишо. Жүктөбөйсүң ал мен. Мен азыр любой жага начальник айга албайм азыр. Бул бар, бар. Же телефон берейин сага. Кимдин? Начальник ай, берейин бе. Бар не керек? А? Менде бар. Барбы? А, неге? Неге мен жүрөсүн? Мен сизге айтып атам го, сөзгө түшүнөсүзбү? Түшүнбөйм мен сөз. Жол эрежесинин 12-4 пунктуна жазылган 15 метр алыстыкка коюш керек. Памек бердиби бу? Эмне памек бердиби? Ооба. Тамак ичеби? Шофер келип чай ичип атат мен. Тамак коюңуз эмеспи анда? Тамыштан. Катыгыр. Катыгыр. Ака чакыр көрбөйсүзбү? Э? Чакыр көрбөйсүзбү? Эмне чакырбайм? Сиздин тааныштарыңызбы? Кимдин тааныштары? Жок, мына айдоочулар сиздин тааныштарыңызбы? Тааныштарым эмес мен. Чай ичет мен. Эмне болтасыз? Мен налог төлөп атам. Эмне кылып атасыңар эй? Башкасын албайсың, жыйын көтөсүң. Шофер болгонсоңуз. Ай, силерде? Ким төрсөн берет? Оно шоферлор берет барды да. Сиз ичип алыпсыз. Мен ичип алган. Кафеңизге кирип дам алыңыз. Алло, бизди ичке тосуп кылмаңыз. Сен да мүмкүнчүлүгүңүз болсо, айдоочулар чакырып коюңуз. Саласың сен. Таза эмессиң сен. Вообще, мүмкүнчүлүгүңүз болсо айдоочулар чакырып коюңуз, а? Биз мен айдоочу жок. Жок. Карасам жүрдүк кетип. Вообще. Хал сөзүңүз карап жүрөбүз, болтубу? Сөзүңүздү карап жүрөбүз. Не деди? Ичип алсаңыз эле оозуңузда эп барбы? Эп бар эмес. Ойлонуп сүйлөсөңүз мындай. Ойлонбой мен айтайын. Тоз. Мени кысыра турган сиз эмес, түшүндүңүзбү? Кармапсыз кетип коёюн. Сөгүнбү? Сизге эч ким сөгүнгөн жок. Сиз мени кысыра албайсыз дейм. Мен ишим аткарып атам. Кара аткарам. Кана ишкан. Чакырча группаны. Кармапсыз кетип коёюн. Группаны чыкты, дивоюн чыкты. Көрүлүп атам мен любой. Мойнунан коюп берем мен. Сен акча аласыңар деген маселеси боюнча бул жаран мына рахат алуу деген кафенин казайын экен булга ушуга келген клиенттерин өзү заштат этип ичип алыптыр. Ушу ким ичип алыптыр? Сиз ичип алып акча аласыңар, ооз кыласыңар деп ар нерсени мен бетиме коюлам да эме көтүп. Кимдин бетине коюп бере аласыз? Любойуну мен коюп берем. Сөгүнбөй сүйлөңүз, макулбу? Сиздин алдыңызда биз турабыз. Ичип алган мен мас. Ичип алсаңыз мас болсоңуз азыр эме кыласыз азыр? Оозуңузга келгенде отко кой. О, кафеңизди караңыз, жолго чыгып бизге тосуп коюңуз. Любой жака барганды төлөп атам мен, айтам. Эмне төлөп атасыз? Карам, азыр любой жака оозу бар, любойун чыгарып коем мага. Иштеткен кафеңизге төлөйсүз анан. А? Иштеткен кафеңизге төлөйсүз анан алып. Э, 400 сомдон 200 сомдон акча болот экен. Ким алды? Ким алган? Мен каяктан билем? Абадасыңа сиз. Жооп бере аласызбы ошо сөзүңүзгө? Жооп берем мен. Айтып берем. Болду. Бирок тазалагыла, ач үстүндө мас болуп оозуна келгенди сүйлөп атат бул. Мен Соромбайдын дүкөсү болом мен. Кимдин? Соромбайдын дүкөсү болом. Ачып айт. Азыр келип. Азыр келбей эле бизге тамаша кылып жооп атып келчү. Жок. Сөй. Але, ал. Не отасың? Айда көрсө чай. Сен кимсиң?
Anda nalogtu kim beret anda kim beret nalog? O yok olsun. Çay içmese, içkin bulmasa, çay falan bir çay arı. Gelse tünümüne 7, 8 Kandaysın da söyleyeyim. Hadi ver. Gaz kolay. Allah Allah. Çöpürem ya. Uyat da uyu. Çın dayı. Ya uyat dayı bre. Doktor buzun mu? Seni ama. Ya buzun otkan. Sen bana ne çırkırağın söz mü kuatarsın da? Ben çini. Ya çırkırağın ila da bala vakat. Bala vakat. Sen katip bir ne kızmakla kanda. Naruşen ya kılbasın biz. Ya Naruşen ya ne kurban ya. Kurban çoğuz kime? Çay içmez mi? Balları geldi. Sen artık ordudan bar batırıp sizlere dedin atkanda akıllı olasın. Bana su dedin eski bar. Yetek çeşitten bol kula. Siz cakşına söylüyorsunuz. Ya hayal kaçı yerinden kata ata atarsın. Siz ne vadettisiniz? Ben hiç kaçan o an acede durgan adamım. Sen bana da trok bir atkanda akıllı atarsın. Onda yolunuz bulan siz. Ya senin bir sırasın. Ya bana da. Lük sütte bana. Ben de bir bol kaldı. Bana şunu da ayla. Bana ayla. Bana ayla. Bana ayla. Bana ayla. Kantik sinu atar. Kaç yeri kata ayla. Ozumdu buzağın üstü açıp bana acede katar. Siz yolunuz bulan var mı? Ya men jolumenen, sen menin jolumenen bana közü jolumuz bilek. Sen bunda ne seni kıylagan emessin. Can kıylanıp tünü menen emek bolar. Men ja özden baram. Ay bilen mana mana ol emen kara. Munun jazıp atkanını munu karajız. Biz Gestapo'da jaşaq. Bir eskerti bir ne seni kılıp andamda jok. Söz sinip ketmey kılıp aldı. Eskerti berile ber kütken uja isteptergeçe. Kanday bir eskertini unu. İstemese jönüge bala bolan. Suranı ata de bir ne seni aytıp atat. Bir ne seni kıkıla dağ. Ne tuğandar me. Ya bir жакшылыктын негетсиз болосу бар ошо. Биз жөн эле телеканалдар келип, мына совместно иш болуп атканда мына акам болуп атат барлык нерсени тополон. Мына мас экен өзү. Жылдын чыккан жок, эси болсо чакырың дедик. Эсин чакырган жок. Мен жооп берем, мен машинам деп атат да. Биз эмне кылалы эми? Мас болсо алды төтөп. Эми айла жок да сиз просто азыр эле сурандыгандар. Мен финалга баштаган кезде деп алган жерде болуп атат. Айтерден мына жерде. Сөз сөз бар. Аялдама барып койуш, коюп болсун. Вокзалга барып адам алса болот. Атайын таксистерге места бөлүнгөн. Жок, сен сөйлө. Мына остановкага келип алсын деген жер жок. Жок, сен мени туура эмес түшүнүп атасың. Мен айтып атам. Бул мындай деп атат да. Бул эми кыйналып, дисити кыйналып келип атат. Кыйналып жатса аялдамага коюп болсун. Жол эрежесин бузбасын эч ким. Аялдамага бир кишинеке турганга, 5 мүнөткө турганга түшүсөңүзчү. Эми азыр бул ыйлагыдай болуп атат. Көрдүңбү? Мен бала багып атамын. Эмени кыйнабагыла агыни дегендиктен мен эми просто эле мындай пикирим айтайын деп келдим. Укаме корсулдап алып барчы. Сүйдүрүп алып келип өзүнөкө койдурду. Бул бала аңызды. Аңыз тура эле, бирок ал киши кафени иштетет экен. Машинасы жок экен. Бирок мына эки машина меники деп атат. Ошон үчүн сиз башында аралашпадыңыз да түшүнбөй аралашып атасыз азыр. Кайсың, э? А? Каш квартира? 27. 27. Канчан чета? 7-чи. Сен болгонун мен оңдо. Жүн алды. Баштан алмашты. А? Баштан алмашты. Каш машина эле мурун? 73 60. Ондо жок эле. Мен бере албайм дем. Неге бере албайсың? Бардакменттер просто. Мен не нарушение кылам? А? Не нарушение? Токтогон мүмкүн эмес деген жерге токтогон. Мен токтогон жокмун, фактымын. Дәлелдем. Дәлел бар. Дәлелдем. Сен камера тұрады. Дәлелдем. Документтерді алып. Жоқ дейм, дәлелдем. Документтерім бар. Дәлелдем.
Документтерім бар. Артқа айдағаныңызда барсың. Кешірер. Мен жашасам, мен айдайын бұл жерде. Айдам кешірер. Документтер бар, бірақ жаздырмаймын. Ескерту бер, қаласаңшы. Жоқ, ескерту бермеймін. Жоқ, онда еш қашан. Мен бермеймін. Дәлелді анда. Мына документтер. Қандай дәлел? Дәлелді. Мен тұрғам. Мен шунша свидетель бар. Мен свидетель. Мына документ. Мына документті бересің бе, бермейсің бе? Мен бере алмаймын. Мына да. Мына. Мына. Азай ба патрона. Пожалуйста. Акет бол. Мен тоқтаған жоқпын. Любой жер, мына. Мынан да құтым шундай тоқтады. Мына тартқыла. Тоқтасын. Құтым шундай тоқтады. Тартқыла. Жолда да тоқтады. Тартқыла. Мына құтым шундай тоқтады. Мен дағыша. Мына. Тартқыла. Мен мына документіме, мына қалыстығы үшін бәрі бар. Мына қарайсың ба? Кетті. Қосмайсың ба? Мен сізменен тұрамын. Мен қашта қалдым. Документтер бар. Мен бар мизам чек. Бирок мен токтогон жок. Мизам чегин. Кагаз алдым болду. Кагаз алдым болду? Болду. Бул 327 жол белгисинде кагаз. Даже мына уксан токтогонго дагы болду. Жок, ана токтоду го. Болду. Азыркы Мерседес токтоду. Жок, болду. Айтпайсың братсадан. Бармас. Жоқ, жоқ, мен документім бар. Ескерту бер, пожалуйста. Мен кетем. Жоқ, ескерту бер. Бер алмасаң, мына документ. Бер алмай. Қалғанды алып жаз, көр өзің. Мына документ. Тұра, бәрі бар. Жоқ, бер алмай. Неге бер алмай? Тұрат, мен осы жерде жашаймын. Онда қағаз алдым. Жүктеймін. Пожалуйста, жүкте. Мен соттасам сонда. Бер. Пожалуйста. Мына. Айда жүрді, телефон, планшеттерім ішінде тұрады. Қалғанды. Жерде жашаймын. Қағаз алдым. Атрисайт етпейді. Бирок мына, мына токтоп атат. Мен да ушундай остановка алып кеттим. О, тосуп жазып атат. Степ дагы сизге окшоп токтоп. Жо, степ, степ эмес, Мерседес керек мага. Ана email дигил го, болду, пожалуйста. Мына документ, пожалуйста, жазгыла, мен көрөм. Кандай? Болду, мен дагы сиз берип кой, арызданып жерге арызданып бериңиз. Эч качан анан көрөбүз. Документтерди алыңыз. Мына, мен жашайм, документтерим турат. Пожалуйста, алып жазыңыз. Мен токтогон жокмун. Токтогон жокмун. Токтогон жокмун. Эскертүү бер, пожалуйста. Мыйзамда да бар. Эскертүү. Мыйзамда эскертүү. Ал болуп тур анда. Эскертүүнү. Кайдан бердиңиз? Ал болду. Документ алып. Жок, эскертүү. Эй, мен кандай болду? Жок, брат. Эми башка жерде. Айт.